Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр. Түз эфирде сентябрдын бүгүн программасы. Студияда мен Тимур Владислав, алгач чыгарылыштан кыскача. Бакиевтер кеткен менен алардын мүлкү азырда жең ичинен сатылууда. Башкы прокуратура жерди каттаган Тайырбек Сарпашевти жумуштан алуу боюнча өкмөт башчыга кат жолдоду. Айрым шаарлардын жана айылдардын тургундары КСБ партиясына нааразы. Бийликти бергиси келбеген социал-демократтар жаңы шайланган жергиликтүү кеңештерди таратууга аракеттерин жумшап жаткандыгы айтылууда. Бишкек жылуулук тармагынын тизмеги боюнча ысык суу жана жылуулук үчүн каражат төлөбөгөндөр мурдагы депутаттардын туугандары, ишкерлер жана соодагерлер болууда. Жаңы муфтий шайланат. Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгынын башчысы муфтийди шайлоо жазында 4 апрелде өтөт. Муфтий болууга аттанган талапкерлерге 12 талап коюлат. Орто Сай базарындагы таштандылар төгүлүүчү челектерден сел саяктардын бири машыгуу учурунда колдонуучу мина таап алган. Бул туурасында Заноз агенттигинин милиция кызматкерлери кабарлаган. Белгилүү болгондой, мина таап алган үй-жайсыз адам темир алуучуларга өткөрүү үчүн алып барган. Бирок ал жактагылар кооптонуп, милициянын металлдарды конструкциялоочу жайына жиберишкен. Мына ошондо кызматкерлер минаны ажыратуучу топту чакырып, жакынкы аймактын баарын курчоого алган. Саперлор таштанды урнасында карап чыгышып, бирок ал жакта кооптуу эч нерсе жок экенин белгилешкен соң курчоону алып салышкан. Жер титирөөнүн очогу Минкуш калктуу конушунан түштүк тарапты көздөй 8 чакырым алыстыкта жайгашып, жердин силкинүүсү 2.5 балл, Аккөл аймагында 2 баллга жеткен. Нарын облусунун Жумгал районундагы Минкуш аймагында күчү 3 баллга жеткен жер титирегенин өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. Улуттук илимдер академиясынын сейсмология институтунун маалыматы боюнча жер бүгүн саат 12:33 титирип, анын очогу Молдото тоо кыркасында катталган. Ал Минкуш калктуу конушунан түштүк тарапты көздөй 8 чакырым алыстыкта жайгашкан. Минкушта жердин силкинүүсү 2.5 балл, Аккөл аймагында 2 балл болуп сезилген. Франциянын Фламанвиль атомдук станциясында жарылуу болду. Учурда аны калыбына келтирүү иштери жүрүп жатат. Жарылуунун жыйынтыгында 5 адам жабыркаган. Айтылган маалыматтарга караганда радиациялык жугуштуу илдеттер жок. Азыркы тапта станция калыбына толук келтириле элек. Окуя болгон жерде өрт өчүрүү жана куткаруу топтору иш алып барууда. Жарылуунун келип чыгуу себептери техникалык мүчүлүштүктөрдөн улам болгон деп айтылууда. Коопсуздук үчүн станциянын жанындагы бир энергетикалык бөлүктүн да бири да токтотулмакчы. Фламанвиль атомдук станциясы Франциянын түндүк батыш тарабында жайгашкан. Бакиевтер 7 жыл мурун кеткен менен алардан калган мүлк ал күнгө чейин мамлекеттин карамагына өтпөстөн жең ичинен сатылган фактылар ачыкка чыгууда. Буга чейин Бишкектин чок ортосундагы Бакиевтердин камакка алынган жеринин сатылып кетиши боюнча депутаттык комиссия түзүлүп, башкы прокуратура иликтөө жүргүзүп жаткан. Башкы прокуратура жерди каттаган Тайырбек Сарпашевти жумуштан алуу өтүнүчүн бүгүн өкмөт башчыга жөнөттү. Эми мамлекеттик башкы каттоо башчысын жумуштан алабы же албайбы премьердин колунда. Кененирээк Марат Төлөмүш уулунун материалында. Бүгүн башкы прокуратура премьер-министрге мамлекеттик каттоо кызматынын башчысы Тайырбек Сарпашевти кызматтан алуу боюнча кайрылды. Буга чейин Тайырбек Сарпашевтин Максим Бакиевтин талаштуу сот иши жүрүп жаткан жерин каттоого буйрук берген деп Жогорку Кеңеш депутаттары отставкасын талап кылышкан. Бул маселе боюнча башкы прокуратура иликтөө иштерин жүргүзүп жаткан. Бул катты мынакей, как утверждает Бишкекская городская прокуратура, Сарпашев дал указание, несмотря на решение Бишкекского городского суда от 2-11 числа, приостановить переоформление. Да, поступила конституционная жалоба. Да. Несмотря на это, руководитель ГРС дает поручение городскому этому Бишкекскому госрегистру переоформить землю. Как мы можем такому руководителю доверить список избирателей? Башкы прокуратуранын билдирүүсүнөн соң Тайырбек Сарпашев маалымат жыйынын уюштурду. Анда Сарпашев райондук соттун чечимин аткарганын айтат. Бирок ал аткарган соттун чечими өзү жокко чыгып, бирок кандайдыр бир себептер менен ал Сарпашевга кеч барган. Эң кызыгы мына ушул жерде мен токото жерин айтайын. 2-ноябрда чыккан чечим. Башкача айтканда 2-ноябрда мындай деп чыгып атат. Межарайондук соттун 25 июнда чыккан 2014 жылкы чечимди токтотулсун деген определение чыгып атат 2-ноябрда. Бирок бизге эки чечим тең, 27 декабрда чыккан чечим и 27 декабрда чыккан чечим 28 декабрда келет. Башкача айтканда 2-ноябрда чыккан чечим болгону 56 күн өткөндөн кийин бизге келип түшүп атат.
Башкы прокуратура өз билдирүүсүндө Сарпашевка Бакиевдин талаштуу жери боюнча соттук процесстер жүрүп жаткандыгына байланыштуу Бишкек шаардык прокуратурасынан жерди каттабоо боюнча официалдуу эскертүү берилгендигине карабастан жерди каттоого алган деп айтылат. Тайырбек Сарпашев болсо бул билдирүүнү четке кагып эч кандай эскертүү берилген эмес дейт. Жок. Бага ушул иш боюнча эскертүү катары кагаз келген, ал кийин келди да. Муну январдан кийин жакын эле келди. Ушундай сен кат бериптирсиң деп ал жерде. Азыр качан келди? 27 ноябрда. Январда. Башкы прокурор Индира Жолдубаева дагы мамлекеттик каттоо кызматынын башчысы Тайырбек Сарпашев дагы бул кызматка КСДП партиясынан барышкан. Ал эми кызматтан кетүүнү башкы прокуратура дагы талап кылып жатса, Тайырбек Сарпашев айрым саясатчылар менен отставкага кетүүнү көздөп жатат деп, колу менен жасаган ишине саясий боёк чачып өттү. Все видят как бы опасность со стороны Сарпашева, что якобы он имеет какую-то некую кнопку, которая может изменить ход выборного процесса и изменить историю. Поэтому я подозреваю, что и дальше, конечно, эту информацию, которую, возможно, будут использовать мои оппоненты для дискредитации меня лично. Мамлекеттик каттоо кызматына Бакиевдин жашыруун сатылган жеринен башка дагы көптөгөн сындар айтылып келүүдө. Бирок Тайырбек Сарпашев мунун баарын четке кагып, актыгын далилдөөгө даярдыгын билдирди. Мунун баары президенттик шайлоонун астындагы Ак үйдүн 7-чи кабатындагы саясий акыбал жайында эмес экендигин түшүндүрөт. Президентке эң жакын эки тармактын жетекчилеринин бири-бири менен кармашууга өтүшү жана коррупциялык кылмыштуу иштерге байланышы президент Алмазбек Атамбаевдин 6 жылдык башкаруусунун жыйынтыгы дегендер бар. Марат Төлөмүш уулу Ренат Элеманов. Сентябрь. Акыркы саясий окуяларга көз чаптыруу менен социал-демократтар партиясынын ичинде ыйкы-тыйкы келишпестиктер күч алып отуруп, эми эки мамлекеттик мекеменин бакандай башчыларынын тирешине айланды. Сарпашев бир кезде КСДП-нын штабын жетектеп отуруп, бийликтин жогорку, майлуу сүттүү орундуктарынын баарынан оос тийип, эми мамлекеттик каттоо кызматын башкарып отурган. Жолдубаева болсо мыйзамдуулукту көзөмөлдөөчү органын башкарып, мынтип президенттин эң ишеничтүү нөкөрлөрүн иштен алуу жазасы менен гана чектелип отурат. Албетте, бул өтө эле жеңил жаза. Аймактардагы айрым шаарлардын жана айылдардын тургундары КСДП партиясына нааразычылыктарын билдиришүүдө. Жергиликтүү кеңештерде жеткиликтүү мандатка ээ боло албай, бийликтин партиясы сессияларды үзгүлтүккө учуратып, мэрлерди жана айыл өкмөттөрдү шайлоого тоскоолдук көрсөтүп жатышат. Бийликти башка партия өкүлдөрүнө бергиси келбеген социал-демократтар жаңы шайланган жергиликтүү кеңештерди таратууга бардык аракеттерин жумшап жаткандыгы айтылууда. Жергиликтүү жана шаардык кеңештердин депутаттарынын кармашы тууралуу Болот Абдыжапаров айтып берет. Карабалта шаардык кеңешинен өткөн СДПК, Республика, Элдик, Народная партияларынын депутаттары атайлап жыйынга келбей, сессия 3 жолу үзгүлтүккө учураган. 4-сүндө гана араңдан зорго төрагасын шайлашкан шаардык кеңеш эми шаардын мэрин шайлай албай убара болушууда. Бул жолу оппозицияда калган партиялардын депутаттары жыйынга катышпай коюшту. Анткени алар СДПК партиясы көргөзгөн талапкер Данияр Шабдановдун мэр болуусуна каршы. Шаар башчылык кызматка Данияр Шабданов менен Акшумкар партиясынан мурда депутат болгон Кубанычбек Жамболотов атсалышууда. Данияр Шабданов талапкерлиги экинчи жолу сунушталганда шаар тургундары нааразычылык акциясына чыгышты. Алар СДПК партиясы мэрликке талапкер сунушташсын, бирок кылмыш иши козголгон Данияр Шабдановдон башка адам болсун дешүүдө. Бийликке айткым келет да, өзлөрүнүн талапкерин өткөзгүсү келсе дагы адамдык сапатын, өзүнүн билим деңгээлине жакшы карап туруп, өзүнүн адамдарын койсо, эл деле мындай ал кайсы фракция экен деп көп катуу чыкпайт. Чыныгы вот адамдык сапатын мурунку тажрыйба жагынан карап эми ушул киши бизди башкармак беле деп баягы катуу туруп аткандар ошондон чыгат да. Ошон үчүн кичине мындай биздин эле бала өтсүн дебестен ошо өзүнүн резервдерине айылдагы шаарлардагы мыкты балдарды резервке киргизсе аябай жакшы болот эле да. Ушуга окшогон көрүнүш 7 шаарда болду. Алар Жалал Абад, Талас, Айдаркент, Кадамжай, Кант, Кемин, Карабалта, Таш Көмүр жана Чолпон Ата шаарлары. Айрымдар шаардын мэрин шайлай албай жатышса, арасында шаардык кеңештин төрагасын шайлоого кворум топтой албай жаткандар дагы бар. Көпчүлүгү СДПК партиясы сунуштаган талапкерлерге каршы чыгышууда. Эгерде кайсы бир жерде социал-демократтар бийликке коалицияга кирбей кала турган болсо, алар күч менен коркутуп, кылмыш ишин козгоп, эптеп коалицияны СДПК кирбей калган коалицияны таратып, сөзсүз түрдө СДПКны киргизүүгө болгон аракет бул президент Атамбаевдин бийликтен кетип аткандагы эптеп септеп акыркы поездге дагы бир жолу секирип түшүп бийликти кармап калуу аракетин жасаган далили болуп эсептелет да. Жалал Абад шаардык кеңешинен өткөн СДПК партиясынын депутаттары мэрлик кызматты алуу үчүн баарына даяр экендигин ачык эле билдиришкен. Мэрликте бергиле деп суранып атыпсыздар да, мындай суроо атыпсыздар. Жок, суранган жок, талап коюп, ишканалардын жетекчилерин ала бергиле. Мына төрткө бизге мэрликти
биздин адамга бергиле. А жардамчылары дагы ушул сиздерден ЭЗКдан, а? Хотя бы бирөө ичинде отурду. Бир орун басары менен мэрди анан бир орун басары бизге бергиле. Мыйзам боюнча эки жолу мэрди шайлай албай калышса шаардык кеңеш тарап кайра шайлоо дайындалат. Кичинекей шаарчага шайлоо өткөрүш үчүн казнадан чоң суммадагы акча чыгымдалары анык. Ар бир ошондой шайлоо айылда эле 500 000, бул эң кичинекей айыл өкмөттөрдөн кетет. Чоңурактары болсо 700 000, шаарларда 1 000 000 да ашып кетет. Ошондо элестеткиле, бая күнү эле айтып атышты, 36га жакын муниципалитет шайлай албай калып, кайра жаңы шайлоого барып атат деп. Шаардык кеңеш чогулуп, жыйын өткөрүп, төрөганы жана мэрди шайлап, шаардын бюджетин бекитип бериш керек. Өз кишисин өткөрөм деген бийликтин партиясы мынтип шаардык администрациялардын ишин токтотуп отурат. Эмне азыр СДПК фракциясы кирбей калса коалицияга, анда эмне? Кеңештин иши токтоп калыш керекпи же мэриянын ишин токтоп калыш керекпи? Акыркы бир жылдын ичинде эле социал-демократтар партиясынын аброю түшүп калганы жергиликтүү кеңештерге болгон шайлоодо билинип калды. Бирок бийликтин партиясы бул нерсени моюндарына алгылары келбей жатат. Жыгылган күрөшкө тойбойт дегендей, кайра-кайра шайлоо кыла берип, ансыз да эңшерилип турган казыналыстан эч нерсе калбачуудай. Болот Абдыжапаров, Ринат Элиманов, Сентябр. Айыл өкмөт башчылары түз шайланышы керек. Бүгүн жогорку кеңеште жергиликтүү кеңештин депутаттардын статусу жөнүндө мыйзамга өзгөртүү киргизүү каралды. Парламентарийлер айыл өкмөт башчыларын депутаттар эмес, эл шайлашы керек экендигин айтышты. Ошондой эле эл өкүлдөрү жергиликтүү кеңештин депутаттарынын санын көбөйтүүнү сунуштап чыгышты. Парламенттеги бүгүнкү пленардык жыйын туурасында кийинки материалда. Быйыл республиканын 411 айылдык кеңештеринде шайлоо жүргүзүлүп, анын ичинен 38 жерде шайлоо болбой калган. Ал эми 3 шаар жана 7 айылда кворумдун жоктугунан 2 жолу болгон шайлоо үзгүлтүккө учурады. Ушундан улам айыл өкмөт башчыларын депутаттар эмес, эл өзү шайласа жакшы болмок дейт мыйзам долбоорунун авторлорунун бири депутат Кенжебек Бокоев. Түз шайлоодо жетекчинин сапаты да элге жаккан талапкер гана шайлана алат да. Бүгүнкү күндө болсо кээ бир айыл өкмөттөрдө массалык маалымат каражаттарында жүрөт. ОПГнын мүчөлөрү жергиликтүү кеңешке депутат болуп алган жерлерде ОПГнын мүчөсүнө аралашы бар айыл өкмөттүн башчысы мэр болуп алды дегенде ар кандай бизде билесиңер маалыматтар чыгып жүрөт да. Айылдардагы райондордогу чогулуштарда айыл аймактын башчысын эл шайлаш керек деген маселе көтөрүлүп жаткандыгын депутаттар айтышты. Айыл аймактын башчысы болом дегендер айылдарды кыдырып программалар менен тааныштырган жок. Алар депутаттар менен гана сүйлөшүп маселелерин чечип жатышат. Ал эми айылдын эли талапкердин өңүтүсүн да көрбөй калып жатат. Ушундан улам элдин нааразычылыгы чыгып жаткандыгын парламентарийлер көтөрүштү. Кечеки айылдык кеңеш депутаттарынын шайлоосун көрүп, ошолор ууру-ууруга бөлүнүп, коктук колотко бөлүнүп аткандан кийин айыл өкмөткө шайлоого берсек, анда бөлүнүп жатып калат. Андан көрө депутаттардын санын көбөйткөнгө кандайбыз? 11ди 2 эсе көбөйтөлү 21 кылып, 21ди 42 кылайлы, 31ди 62 кылайлы. Кара Балта шаарынын мэрин шайлоодагы экинчи жолу ишке ашпай калды. Анткени шаардык кеңештин депутаттары келбей коюшкан. Ал гана эмес, Чолпон Ата шаарынын мэрлигине эмнегедир жалгыз гана бир гана талапкер көрсөтүлүп, ал дагы өтпөй калган. Ошондуктан түз шайлоо аркылуу гана айыл өкмөт башчыларын шайлоо сунушталды. Бирок бул мыйзам долбооруна каршы пикирлер дагы айтылды. Айыл өкмөтү шайлангандан кийин акимди тоопбойт. Мен эл шайлаган, мен сенин алдында отчетто бербейм. Берген тапшырмаңды да аткарбайм деген доого түшүп атат да. Аталган мыйзам долбоору боюнча үн катпай отурган өкмөттүн позициясы эл өкүлдөрүн кызыктырды. Силердин позициялар кандай ушул мыйзам боюнча? Да уялып комитетте деле уялып үн чыкпай отурасыңар, азыр деле ачык айтпайсыңарбы? Пикириңер кандай ушул мыйзам долбоору боюнча? Каршысыңарбы же макулсуңарбы? Акча каражаты жөнүндө акча каражаты жок деп силер өкмөт акчаны силерде аласыңар. Ушул долбоорго макулсуңарбы же каршысыңарбы? Ачык айтсаңарбы? Исаасович айтып атпай элеби, акча каражаты жок деп каршы болгонбуз. Сунушталып жаткан өзгөртүүлөрдүн ичинде айыл өкмөт башчылыгына талапкерлер мамлекеттик тилди билиши шарт деген дагы талап киргизилүүдө. Аким 4 эмес 5 жылга шайланып 30 000 сомдук күрөө коюшу керек болот. Жеңип чыккан талапкерге бул сума кайтарылып берилет. Замандаш ассоциациясы жана өнүгүү фонду эмгек мигранттарын колдоо жана укуктарын коргоо жаатында биригүү жөнүндө меморандумга кол коюшту. Өнүгүү фондунун атынан жогорку кеңештин депутаты Мирлан Бакиров, Замандаш ассоциациясынын директору Майрамбек Жапанов кол коюу иш чарасына катышышты. Тараптар эки уюмдун миссиясы бир болуп, бирдей максатта экенин белгилешти. Замандаш ассоциациясы мунга чейин да өтө жумушту аткарып келген, ошонун катарында өнүгүү фонду да аткарып келген. Ошол элдин
көйгөйлүү маселелерин жеткирүүдө чечүүдө бирдиктүү иш аракет кылабыз деген ниеттебиз. Энергохолдинг компаниясынын өкүлдөрү акылдуу эсептегичтерди коюу менен электр тогун урдоо 11% төмөндөдү деп төшүн кагып мактанып жатканы менен эл арасында электр тогун эсептегичтери туура эмес иштеп жаткандыгын жарандар айтып нааз болушкан. Мындан улам бул көйгөй жогорку кеңеште көтөрүлүп, депутаттар маселенин чоо жайын энерго тармагында иштеген адистерден сурашты. Улуттук энергетикалык холдинг башчысынын орун басары Нурлан Сыдыков электр тогун берүүдө жарандар эмне себептен нааразы болуп жатат деген суроодон баштаган жок. Тескерисинче акылдуу эсептегичтерди орнотуу техникалык жана коммерциялык жоготуулардын кыйла кыскарышына жана кардарларга берилген электр кубатынын сапатын жакшыруусуна түрткү болду деп мактанганга өттү. Коммерциялык жана техникалык жоготуулардын пайызы кыскарды. Кескин түрдө бул да өтө эффект болуп атат. Кошумча мисалы биздин керектөөчү өз убагында өз учурунда электр энергияга карызын төлөбөсө биз дистантно посредством сервера электр энергияны үзгүлтүккө учуратып коюп атабыз. Мындай айтканда бизде эң негизги тартип болуп атат. Биздин керектөөчү өз учурунда өз убагында иштетилген электр энергияны төлөп турат. Бул да өтө жакшы нерсе. Эмне дегенде биздеги берилген электр энергиянын каражаттарын толук канды биз чогултканга шарт түзүлүп атат. Бир нерсени айтып кетсек, мына былтыркынын жыйынтыгы боюнча бизде Распет компаниялык жалпы 99% берилген электр энергиянын каражаты чогулду. Акылдуу эсептегич десе эле элдин баары акылдуу экен деп ашыкча акча төлөй бербейт. Анткени электр энергиясына болгон төлөмдөр январ айынан баштап 1000 сомдон 3000 сомго чейин ашыкча чыккандыгын бир эмес миң деген жарандар байкаган. Ал тургай элдин капчыгын өкмөт эмнеге кагып жатат деп нааразы болушкан. Ким үчүн төлөп атабыз? Биз кимдин электр энергиясы? Мына биздики деле 4700, өткөндө 5,5. Өткөн айда 3 обогреватель сайып 800 сом чыккан. А буда бир обогреватель менен биздики 1800 сомдон ашык чыгып келиптир. Ар бир мисалы үчүн 500 сомго чейин төгүшүдө 2 плита сайса деле баары 500 сомго чейин төлөнүшөт да. Андан кийин бул айда бүт элдин баарыныкы дейм 1000ден ашыкты. Эмнеге мындай көп өтүп текшерип кетсек деген кечирип койгула деп сурашат. Эмнеге өздөрү булардын чөнтөктөрүн ойлошот өздөрү мисалы үчүнчү. Мындай көйгөйдүн келип чыгуу себебин эл өкүлү Кожобек Рыспаев акылдуу эсептегичтер бирдиктүү серверге кошулбагандыгы менен байланыштырды. Анын жүйөсүндө өлкө боюнча 1,300,000 акылдуу эсептегич орнотулуп бүтүшү керек болчу. Бүгүнкү күнү ал иштердин 9% гана аткарылгандыгын ачыктап, тиешелүү жетекчилер жооп бериш керек. Акылдуу счетчиктер булар Молдовиядан келип коюлуп атат. Мээси Кытайдыкы, сырты Молдовияныкы. Бирде сервер болуш керек, независимый база болуш керек. Бунун бир жакшы жери мындай да, серверде отуруп, каерде сбой болуп атат. Токтун иштеп чыккандан баштап келгенге чейин отслеживать эте турат. Каждый жарым саатта муну счетчик показаниясын снимать эте турат. А бүгүнкү күндө кандай кылып атат? Контролер барат, жазат муну кудай эле. Акылдуу счетчик деген аты бар. Ошону менен барып берип атышат. Элдин жанакы көйгөйлү маселе биздин муруку төлөгөнүбүздөн дагы бөлөк чогулуп атат, бизди алдап атат деген жердин бары ушул жерде да. Муну Распред компания, холдинг серьезный кабыл алып, бүгүнкү күндө өкмөт чечим кабылбаш керек. Жыйынга энерго холдинг компаниясынын башчысы Айбек Калиев катышкан жок. Андыктан депутаттар өкмөттүн мындай кайдыгерлигин сынга алышып, маселени кийинки жыйынга жылдырышты. Директорун алып келип отургузуп алып сурабайлыбы? Ал кишини чакырсаң ушул маанилүү маселе боюнча тойго чакырган аткансып келбейт экен кабинеттерге. Жок дегенде кел мына жерде жоопторун берсин. Жерге турган болсо курирующий вице премьер министр менен келсин. Деги жетекчиси кошо келсин. Өмүр бою иштеген энергетиктерге кече комитетте туруп алып замечание увольнение деп чечим чыгарып атабы? Биз дагы жогорку кеңеш кардинал чечим чыгарайлы. Кимиси ошол аскөө боюнча тариф боюнча токтоол мыйзам аткарылбаганы боюнча баардын комплекстүү карайлы деген мен сунушту берейин дегем. 2010-жылы дал ушул электр энергиясынын кымбатташынан улам эл толкуп революция болгону баарына маалым. Эми мынтип акылдуу эсептегичтердин айынан өкмөт ээрден шыпырылбаса болгону. Зарылбек Шермаматов, сентябрь.
Жогорку кеңештин депутаты Наталья Никитенко зордукту ала качуу фактылары менен кармалгандарга жаза чаралары жеңилдетилип жатканын баса белгиледи. Ошону менен катар 2017 жылдын 1,5 айында эле 17 өзү жанын кыйган факты катталганын айтып, адеп ахлак, үй бүлө маселелеринде чоң көйгөй болуп жатканын коңгуроо какты. Наталья Никитенко КТРКдан бериле баштаган келин долбооруна токтолуп, экономикалык жактан пайдалуу болгон келин өңдүү шоулардын ордуна үй бүлөнү сактап калуу боюнча олуттуу телеберүүлөр даярдалышы керектигин айтса, кесиптеши Айда Салянова бул берүү менен кайнэнени жаман көргөзүп, кайнэне менен келиндин ортосундагы кастыкты даңаза кылуу, үй бүлө маселесин оюн күлкүгө айландыруу туура эмес деген пикир менен бөлүштү. Ал эми парламенттеги эң жаш депутат Айсулуу Мамашева эркектер үй бүлөсүнүн коомчулуктун астындагы жана Кудай алдындагы жоопкерчилигин билбей баштаганы байкалганын айтып, ташталган аялдар менен балдардын мууну түзүлгөнүн кеп кылды. За полтора месяца этого 2017 года более 17 суицидов подростков произошло. Что происходит с нашим обществом? Эти цифры характеризуют, что, к сожалению, на сегодняшний день действительно есть огромная проблема морали, нравственности, института семьи, ответственности родителей за своих детей и за своих стареющих пожилых родителей. Ответственность отцов за своих детей сводится к нулю. И на сегодняшний день об этих проблемах нужно говорить, о поднятии института семьи, о воспитании через систему образования, через систему культуры. Я прошу правительство обратить на это внимание. Создано множество координационных советов, которые существуют лишь на бумаге, декларативно. Но нужно предпринимать меры. Бүгүн кайнененин образын деспот катары көргөзүп, бир кастыкты популяризация кылган, үстөмдүктү популяризация кылган бул туура эмес. Бул теманы күлкү, оюн күлкү кылган туура эмес. Анткени ушундай мамиледен бүгүнкү күнү Кыргызстанда жүздөгөн жаш келиндер, жаш келиндердин тагдырлары талкаланып көчөдө калууда. Миң деген балдар жетим калып жатышат. Анан баарыбыз жакшы билебиз, парламент чоң аракеттерди көрүп жатат, коомчулук чоң аракеттерди көрүп жатат, өкмөт анан ошол аракеттерди жокко чыгарып КТРдин бүгүн кылып аткан иши мен үчүн түшүнүксүз болуп атат. Боится ли мужчина ответственности, если бросит или выгонит женщину со своими же детьми? Нет. Мне стыдно это признать, но многие мужчины в нашем обществе перестали осознавать всю ответственность, которую они несут перед Всевышним обществом и перед своим родом. Трактовать религию как удобно мужчине, забывая о детях при первой же ссоре с супругой. Даже во время войны наши предки не оставляли своих детей. Даже в моменты острой нужды не пренебрегали своим потомством. Что произошло с нами? Почему это происходит? Где мы потеряли себя? Я думаю, что пришло время начать работу с верховным духовенством, сесть за стол переговоров и решать проблемы, связанные с религией в тесном взаимодействии с органами, которых касается этот вопрос. Это муфтият, ДУМК, органы местного самоуправления, комиссия по делам религии при президенте Кыргызской республики, депутаты местных кенеш и, конечно же, депутаты Жогорку Кенеши. Акыркы кездерде парламенттеги айрым фракциялар эле эмес, өкмөттүн ишмердүүлүгүнө коомчулук дагы нааразычылыгын билдиришүүдө. Анткени электр энергиясына болгон тариф, өлкөдөгү экономикалык абал буга себеп болууда. Ал эми айрым серепчилер азыркы өкмөт бардык жагынан чабалдыгын көрсөтүп жаткандыгын бир катар маалымат каражаттарында байма-бай айтып келүүдө. Теманы кесиптешибизден кийинки материал улантат. Парламенттик Атамекен фракциясы өкмөттү кызматтан кетирүү боюнча демилге көтөрүп кол чогултууда. Бирок учурда депутаттар эле эмес, өкмөткө Турсунбек Акын баш болгон жарандык коомдагы нааразы. Бүгүн журналисттерге курган маалымат жыйынында катышуучулар Сооронбай Жээнбековдун карапайым калкты кабыл албай, арыз муңун укпай жатканын айтышты. Биздин граждандар бир жылдан ашуун убакыттан бери премьер-министрге, өкмөткө кире албай жатышат мына. Өзүнүн түрдүү социалдык маселелер боюнча, жер маселеси боюнча, машинелер маселеси боюнча, Торугарт Кытай проблемасы боюнча, билим проблемасы боюнча, туура эмес кадровый маселелер боюнча, мына жердер чечилбей атат, мэрия бөлүп бербей атат. Ушулар боюнча премьерге бир жылдан ашуун кире албайт. Мен эки айдан ашуун убакыттан бери, ноябрдын аягынан баштап, ноябрь, декабрь, январь уже, февраль болуп кетет. Эки айдан үч ай болуп баратат.
Ашу уақытын бері мен дағы премьерге кере албай. Чындығында өкмет бұл қышта елді көмірсіз қалтырды. Анткені Нарын облысына көмір тартыш болып, қышта үшіген қалқ көң жаққанға арғасыз болышты. Мұндан олам Нарында бір телешке көңдің басы 6000 сомға чейін жетті. Бір кезде Бакиевтің тезектергіле деген сөзі емі мінтіп тура келіп отырады. Ал емі бұйылқы қышта электр энергиясы қымбат болып, жер-жерлерді митингтер өтті. Айрым серепшілер бұға елдің көйгейін шешпеген өкметтігін өлейді. Ана өкмет деген мына ошоның барын істеш керек еді. Ошоның барына жол бербес керек өкмет. Ошо емі өкметтің күші чоң эле. Ал жерде структуралар бар, энергетика структура өкметтің өзінде, электрический станцияның өзінде бүт барлары бар, бирок ошонун баарын иштебейт байбы. Булар жең ичинен гана иштеп, акча таап, акчанын мынакей менчикке жеке кызыкчылыгын аткарып алган гана иштеп атпайбы. Бүгүн өкмөттө жазгы талаа иштерине болгон даярдык боюнча кеңешме өткөрүлдү. Айыл чарба министринин айтымында даярдык 70% аткарылган. Түштүк аймагында марттын башынан эле талаачылык иштери башталганын эске алганда, өкмөт жазында да дыйкандарга көйгөй жаратат окшойт. Урматтуу өкмөт мүчөлөрү, айыл чарбасында өзүңүздөр билесиздер, кемчиликтер бар. Жазгы талаа жумуштарын ийгиликтүү өткөрүүгө Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн облустардагы ыйгарым укуктуу өкүлдөрү менен биргеликте өз салымыбызды кошуу менен аракеттерди жасайбыз. Айрым талдоочулар Атамбаев башкарган 6 жыл аралыгында өлкөдө олуттуу реформа болуп, элдин жашоосу жакшырбаганын белгилешет. Ошол эле кезде буга президент баш болгон бийлик партиясы күнөөлүү дешет. Бардын иштегени, эметкени натыйжалуу дагы эмес, эффектив дагы эмес. Эч бир мамлекетте бир эксперттер дагы жок, анализ кылгандар эме жок. Болгону кошоматчы кылгандардын баары мамлекетте отурат. Эч кимде жоопкерчилик жок. Ошондуктан баардык баш аламандыкты, мамлекеттин баш аламандыгын ушак сушактардын баарын тараткан мынакей именно ушу Атамбаев болот бай. Азыркы кезде өкмөткө болгон сын пикирлердин агымы күчөп, кээ бир аймактарда нааразычылык акциялары менен коштолууда, элдин жашоо шартын оңдоп, экономиканы чыңдай албаган өкмөт отставкага кетеби же өзүн билемдик саясат менен отура береби, аны мезгил таразасы аныктайт. Рустам Алымбаев, Сентябрь. Заноза агенттиги Бишкек жылуулук тармагы берген тизмек боюнча ысык суу жана жылуулук үчүн каражат төлөбөгөндөрдүн тизмесин шаардан агылды. Анда белгиленгендей дээрлик 1 миллионго жакын сумманы колундагы байлыгы бар мурдагы депутаттар, учурдагы ишкерлер, соодагерлер төлөбөй жаткан. Жалпы сумма 943 888 сомду түзөт. Абдыраев Бектур Асымбекович, мамлекеттик каттоо кызматынын мурдагы төрагасынын орун басары, 81467 сом. Абдрисаев Бахтвек Дүшенович, АКШ жана Канададагы Кыргыз Республикасынын атайын жана ыйгарым укуктуу мурдагы элчиси, 34179 сом. Аденова Жылдыз Талгаровна, экономика илимдеринин кандидаты, 32083 сом. Алымкулов Муратбек Чинарбекович, Исахунбаев атындагы медициналык окуу жайынын аспиранты, 37865. Аманбаев Нурлан Жумгалбекович, жеке ишкер, Акшумкар партиясынын жергиликтүү кеңешке ат салышкан кандидаты, 39408. Арстанов Азамат Жумабекович, Арстан ИКО жана Кызыл Аскер ынтымагы акционердик коомунун адвокаттык фирмасынын ээси. Кыргызстан партиясынын жергиликтүү кеңешиндеги кандидаты, 43049 сом. Жолдошалиева Венера Турдумаматовна, соода сатык менен алектенет, 31341. Бакирова Лола Садыбалдиевна, 132552. Мурзабеков Миртемир Зулумович, 5-чи чакырылыштагы Атажот партиясынын депутаты Мурзабековдун бир тууганы, 54583 сом. Мамытканов Ракымжан Бектурович, 114687. Таштанова Жамиля Рахимовна, 86113. Иркулов Айбек Баходирович, 155409 сом. Казакстандын Евразияттуу камсыздандыруу компаниясы жүк ташуучу Боинг 747 учагынын чыгымдарын төлөп берүүгө даяр экендиктерин маалымдашты. Бул тууралуу компаниянын маалымат сайты билдирген. Камсыздандыруу боюнча адистер жабыркагандарга канча каражат керек экендигин эсептеп чыгышкан. Анда айтылгандай болбоду дегенде эле жабыр тарткандарды кошпогондо, аба кемесине кеткен чыгымдын эле болжолдуу көлөмү 38 миллион доллар болорун айтышкан. Алар азырынча мак изилдеп келтирилген чыгымдарды эсептеп жатканын айтып, сумма дагы көбөйөрүн белгилешүүдө. Авиакомпания менен түзүлгөн келишим 3 тарап болуп түзүлүп, Евразия компаниясы камсыздандыруу боюнча эгер комиссия жыйынтык чыгарса, тез арада эле келтирилген чыгымдарды төлөөгө даяр экендиктерин билдиришкен.
2016 жылы кыргыз товарларынын Европага экспорттоо көлөмдөрү көбөйүп 68 миллион акш долларын түзгөн. Бул тууралуу бүгүн Европа биримдигинин Кыргызстандагы өкүлчүлүгүнүн башчысы элчи Чизаре де Монтистен журналисттерге курган маалымат жыйынында белгилүү болду. Өткөн жылы Европа биримдиги тарабынан Кыргызстанга гранттык негизде 34,5 миллион евро бөлүнүп берилген. Ал каражат шайлоо тутумун реформалоого, билим берүүгө, социалдык коргоо секторуна жана өкмөткө макрофинансылык жардам көрсөтүүгө багытталган. Евробиримдик Кыргызстан менен саясий экономикалык жактан тыгыз кызматташып иш алып барып жатат. 2016 жылы түрдүү багыттагы көптөгөн иш-чаралар болуп өттү. Мындан сырткары биз Кыргызстанга жергиликтүү жана эл аралык өнөктөштөр тарабынан ишке ашырылып жаткан долбоорлорду каржылоо үчүн 10 миллион евро бөлдүк. Бул каражат менен Кыргызстанда туруктуу энергияны каржылоо программасы, Токмок шаарын суу менен жабдоо жана башка бир топ долбоорлор ишке ашуу алдында турат. 2017 жылы да кызматташтык өнүгөт деген терең ишенимдебиз. Ысык Көл облусунун Каракол шаарына келген франциялык инвесторлор шаардын борбордук скверин кайра калыбына келтирүү үчүн 1 миллион доллар жумшоого даяр экенин шаардык депутаттарга билдиришкен. Франциялык инвесторлор жалпы аянты 3,5 гектар болгон скверди 15 жылга ижарага берүүнү сурашкан. Ал эми долбоорго ылайык сквердин ландшафтык дизайны өзгөрөт. Коомдук ажааткана курулуп, аймактын айланасы жарыктандырылып жана отургучтар коюлат. Мындан сырткары фонтан курулуп, велосипед жана ролик тебүү үчүн атайын жолдор салынмакчы. Ошондой эле 10 сотук жерге кафе курулары белгилүү болду. Эгер шаардык депутаттар менен тургундар долбоорду жактырса, курулуш иштери 1 апрелде башталып, 1 июлга чейин бүткөрүлөт. Бул сунуштан жергиликтүү тургундар баш тартышса, инвесторлор башка шаардан сквер тандашмакчы. Түндүк-түштүк альтернативалуу жолунун курулушунун алкагында Нарын дарыясы аркылуу өтө турган эстакадалык эки көпүрө курула турганын Транспорт жана жолдор министрлигинин маалымат кызматы билдирди. Курулуштун экинчи фазасынын, башкача айтканда, Арал Казарман жолунун 195-291 чакырымдарынын алкагында 4 тоннель салуу каралган. Бирок кошумча жолдордун салынышы менен долбоорду оптималдаштыруу чечими кабыл алынган. Мекеменин айтымында, трасса Нарынды бойлой кеткен ичке жолдон өтүп, чукул бурулуштардан улам бир жээктен экинчи жээкке чыккан кыйма чийме жол болот. Учурда жол салынып бүтө элек, калган эки тоннелде курула элек. Ал тоону айланып өткүдөй болуп салынары белгиленди. Балыкчы, Кочкор, Арал, Казарман, Жалал-Абад багыты боюнча кеткен 433 чакырымдык жол өлкөнүн түндүк менен түштүгүн бириктирип турат. Долбоорго бул жолду түрдө 850 миллион доллар жумшалат. Ал үчүн ал 3 фазага бөлүнгөн. Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгынын башчысы муфтийди шайлоо жазында 4 апрелде өтөт. Бул туурасында муфтияттын маалымат кызматынын өкүлү Максат Атабаев кабарлады. Андан сырткары Кыргызстан мусулмандар башкармалыгынын аалымдар кеңешинде жана борбордук текшерүү комиссиясынын төрагалыгына сынак жарыяланды. Конкурстан тандап алынган бул талапкерлерди да Кыргызстан мусулмандары 2017 жылдын 4 апрелинде өткөн атайын курултайда шайлашат. Аталган кызматтарга келе турган талапкерлер үчүн атайын талаптар, эреже тартиптер бекитилген. Муфтияттан Кыргызстандын ар бир жараны муфтийдик кызматка талапкер катары каттала аларын айтышты. Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгынын башчысы муфтий болууга аталган талапкерлерге 12 талап коюлган. Алардын негизгиси такыба, саясий партияларга мүчө болбогон жана соттолбогон, бардык талаптарга жооп бере турган адам болушу шарт. Турдакун Усубалиевдин атын түбөлүккө калтыруу боюнча коомдук комитет маалымат жыйын өткөрдү. Анда буга чейин президентке жөнөтүлгөн катка Бишкек башкы архитектурасынын жетекчи орун басарынын терс жооп бергенине нааразычылык айтылды. Коомдук комитет Турдакун Усубалиевдин атын бир катар жерлерге ыйгаруу өтүнүчү менен президентке кайрылган. Белгилүү инсандар кол коюп жиберсе, президенттин аппаратынын жетекчиси эмес, президенттин өзү эмес, жетекчиси дагы жообун бербейт. Бул жоопту Бишкек шаарынын алдында Бишкек глав архитектуранын начальнигинин орун басары жооп берип атат да. Жооп бергени кандай? Бул жерде жазып атат, 2013 жылдан баштап ат берүү 5 жылга моратория коюлган. Силер кайрылбай эле койгула деп атат. Алатоо аянтына Турдакун Усубалиевдин эстелигин коюу максатка ылайык эмес деп жооп берип атат. Мына бизди күйгүзүп, нааразы кылып бүгүнкү пресс конференцияны өткөргөнгө мажбурлаган мына ушу каттар болду. Ушуну менен бүгүнкү жаңылыктарыбыз соңуна чыгат. Алдыда эртеңки күндүн аба ырайы тууралуу маалымат менен кесиптешим тааныштырат. Саламатта туруңуздар.
Саламатсыздарбы, алдыда эртеңки күнгө карата абарай менен мен Татты Розбаева тааныштырам. Эртең 13 февральда Чүй, Талас, Жалабат облустарынын кээ бир райондорунда кар жаашы күтүлөт. Ош, Баткен, Ысык Көл, Нарын облустарында жаан чачын күтүлбөйт. Айрым жерлерде кар жаашы күтүлөт. Жолдор тоңголок, тагак болот. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы 4-9 метр секундасына жетет. Абанын температурасы Баткен облусуна түнкүсүн 2-7 градуска төмөндөйт, күндүз 7-2 градус жогорулайт. Ош облусуна түнкүсүн 3-5 градус суук, күндүз 2-4 градус жылуу болот. Жалабат облусуна түнкүсүн 4-9 градуска төмөндөйт, күндүз 1-6 градуска жогорулайт. Нарын облусуна түнкүсүн 21-26 градус суук, күндүз 7-12 градус суук болот. Талас өрөнүндө түнкүсүн 5-10 градус төмөндөйт, күндүз 0-5 градуска жогорулайт. Ысык Көлдө түнкүсүн 6-11 градус суук, күндүз 1-6 градус жылуу болот. Өрөнүндө түнкүсүн 4-9 градус төмөндөйт, күндүз 1-6 градуска жогорулайт. Ал эми Борбор калабыз Бишкекте 4-6 градус суук, күндүз 1-2 градус жылуу болот. Сиздер эртеңки күнгө карата аба ырайы тууралуу маалымат алдыңыздар, кечиңиздер көңүлдүү улансын, саламатта калыңыздар.